Эстеп жүрө беребиз. А убакыт деген өтө берет. 15 деген жашым ай, жарда ойногон улактай. 20 деген жашым ай, көлдөн бүткөн курактай. 30 деген жашым ай, тоодон аккан булактай. 45 деген жашым ай, байланып турган чунактай дейт. 50 деген жашыңыз кайтып бир көчкөн эл экен. 60 деген жашыңыз күзгү соккон жел экен. 70 деген жашыңыз күүгүм кирген кеч экен. 80 деген жашыңыз капкараңгы түн экен. 90 деген жашыңыз казылуу турган көр экен. 101 деген жашыңда тобокел, ажалдан башка жок экен дейт да. Жашчылыктын дооруна жашымдан бери мен ашык. Жашчылык өтүп баратат сизден бизден талашып. 15 жаштан ылдыйкы ойлобогон масчылык. Ойногула, күлгүлө, өтүп бир кетет жашчылык. Биринчиси жигиттин сүйлөгөн сөзү орундуу, акылы терең даанышман, айттырбай билет оюңду. Экинчиси жигиттин эл ичинде байкалат, эр жигиттин сүрүнөн эзилип жүрөк чайпалат. А үчүнчүсү жигиттин жайлоонун жашыл гүлүндөй, жайдары болот мүнөзү жайдын бир ачык күнүндөй. Төртүнчүсү жигиттин төрө пейил, зымпыят, канчалык берилип турсаң да, баркыңды билбей чыртыят. Ойногула, күлгүлө, от жалындай жүргүлө, калат экен алтын баш казылган жердин түбүндө. Ойной албай, күлө албай, от жалындай жүрө албай, кайран жанды картайтып койбогула, балдар ай, кайран жанды картайтып койбогула, балдар ай.